Мындан бираз эле ары бери бассаң, жаштардын көп экенин дароо байкайсың. Калктын дээрлик жарымын 30 жашка чейинкилер түзөт. Бирок жумуш тармагын карасак, иш издеп кыйналган жаштар көп. 25 жашка чейинки жаштар арасында жумушсуздуктун деңгээли 19% түзөт. Индонезия жаштар үчүн миллиондогон жумуш орундарын түзүшү керек. Бирок менимче андан да кыйыны жаштарды өнөр жайдын же экономиканын жаңы суроо талаптарына жооп бере ала тургандай кылып даярдоо. Жумушчу күчүнүн көбү жогорку билимдүү эмес жана жакшы билим алган эмес. Мен Жакартанын эл көп жүргөн жагында турам. Индонезия университетинин студенттери мындай эс алганды жакшы көрөт. Алар жогорку билим алып жаткан бактылуу адамдардын айрымдары. Бирок жумуш маселесине келгенде аларда келечегибиз эмне болот деп кооптонушат. Элдер биздин моунду Индонезиянын алтын мууну деп аташат. Андыктан жаңы моундун жаштарын колдогондор президент үчүн өтө маанилүү деп ойлойм. Бүтүрүүчүлөр үчүн миллиондогон жаңы жумуш орундарын түзөбүз деп баары эле айтышат. Бирок мен ага ишенбейм. Жыл сайын 1,5 миллион студент окуу жайын аяктайт. Мен ошол бүтүрүүчүлөр кан терим көргүм келет. Бизге саны жагынан эмес, сапаты жагынан көп жумуш орундарын түзө алган президент керек. Алар жөн эле куруу убадаларды бербестир деп үмүттөнөм. Биз жаштар иштеп, Индонезиянын экономикасын көтөрөбүз. Президент Жоко Видодо электроналары сыяктуу өнөр жай тармагын өнүктүрүүгө көңүл бурган. Азыр бул тармакта потенциалдуу жумуш орундары түзүлүп, өсүү байкалууда. Мамлекеттик кубаттоочу станциялардын саны көбөйүп, жеке секторлорда ишке киришүүдө. Кореялык Hyundai унаа өндүрүүчү мындай электроналарын жасап жатат. Жана бул инвестициялардын баары жумуш орундарын түзүп жаткан чакта. Электроналарын элге жеткирүү боюнча дагы эле суроолор бар. Биз никель тармагында эмне болуп жатканын көрүп жатабыз. Индонезиянын айрым аймактары гана инвестициянын чордону болуп жатат. Бирок ал аймакта иштегендер кимдер? Алар жергиликтүүлөр эмес, көбүнчө сырттан келгендер. Демек, инвестициянын жергиликтүү элге тийгизген таасири анчалык деле чоң эмес. Индонезиянын кийинки президенти үчүн жумуш майданында эки кырдуу маселе турат. Индонезиялыктарды жумуш менен камсыз кылуу жана жыл сайын окуу жайын бүтүрүп жаткан жаштарга жетиштүү жумуш орундарын түзүү.